Евразия биздин планетанын эң чоң континенти. Учук ыры жок талаалар менен ушул зор тоолор көп кылымдар бою түрк дүйнөсүнүн бешиги болгондугу белгилүү. Мен Самат Толукбай, журналист жана изилдөөчүмүн. Бүгүн мен көчмөн цивилизацияны жараткан, улуу таладан башат алып, ааламга тараган биздин ортоп бабалар болгон түрк уурлары менен элдеринин изи менен жүрүп келем. Зескулов Номад. Өткөндү изилдеп, бүгүнкү күндү калыптандыруу аркылуу келечекти куруу. Менин кереметтүү Өзбекстанга саякатым уланууда. Мен тарыхы терең тамырлаган Фергана өрөөнүнө бара жатам. Айта кетсек, ал жак өлкөнүн эң жер жайгашкан аймагы болуп саналат. Демек, бел жакта жада калса шаар аралык кең жолдо транспорттун агымы өтө көп. Айылдан айылга өтүп жатып, мен шаарга да келип калдым. Анын аталышы бул жерде улуу жибек жол өтүп турган мезгилден бери ар бирибиздин кулагыбызга сиңип калган. Ал Риштан. Өзбекстандын гана эмес, бүтүндөй Орто Азиянын көк керамикасынын кылымдан берки борбору. Менин байыркы кол өнөрчүлүккө болгон өзгөчө сүйүмдү билесиздер. Тилекке каршы бүгүнкү күнү муундан муунга өткөрүп келген байыркы технологияларды сактап калган усталар жок. Бирок Риштанда такыр башкача. Бул жерде ар бир көчөдө эч болбогондо 5 карапа устаканасын таба аласың. Алардын арасында муундан муунга өткөрүп келген усталар да аз эмес. Демек мен туура жакка келген экенмин. Мен Риштан керамикасы менен таанышып, ошол кол өнөрчүлүккө аз да болсо үйрөнгөнгө аракет кылам. Бул жерде Саид уста жашайт. Апей, мен үйүнө эмес музейге келип калдым го. Бул жерде идиш абдан көп экен. Риштан керамиканын мекени деп бекеринен айтпаса керек. Мен мындай куроону биринчи жолу көрүп жатам. Таң калуу жана суктануудан башка эмне айтмакмын? Саидди мен устаканадан таптым. Ал өзүнүн окуучусу менен иш кылып жатып, менин кирип келгенимди да байкабай калды. Саламатсыздарбы? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Бардыгы жакшы. Өзүңүз жакшысызбы? Эсимим Самат Булат. Өзүңүзгө Казакстан элинен келип калдым. Куш кепсиз. Өнөрлөр. Менин атым Самат. Мен Казакстандан болом. Түрк тарыхын, жалпы салттарды, үрп-адаттарды жана албетте кол өнөрчүлүгүн изилдеп келем. Риштанды керамиканын мекени деп айтышкандыгын билем. Келиңиздер, тарыхтан баштайлы. Сиз карапа иши менен качантан бери алектенесиз? Айналысып жүрсүз бул үлкөн өнөр менен. Риштанды кулалчылыгы 1000 жылдан артык. 1000 жылдан бери давам этипти. Эски там усталар бетте şu кулалчылык менен шугулланышкан. Риштан керамикасы 1000 жылдык тарыхка ээ. Биздин бабалар илгертен бери эле карапа иши менен жашап келишкен. 11-чи кылымдан тартып жергиликтүү чоподон идиштерди жасашкан. Риштанды. 11-чи асырда башланып, 11-чи асырдан бери. 11-чи кылымданбы? Ооба, 11-чи кылымдан тартып. Энди бул тарихи өнөр жана сиздердин ата кәсиптериңиз ғой. Бул эсилинде
Көп учурда бул чеберчилик муундан муунга өткөрүлүп берилет. Сиз бул ишти кимден үйрөндүңүз эле? Кимден үйрөндүңүз буну? Ошо бабамдан үйрөндүм да мен. Ошонун давамынан. Атамдан жана чоң атамдан үйрөнгөм. Демек сиз муун улап келе жаткан карапаш экенсиз да? Ошо шун менен шугулланышкан. Өзүр иштанда башка иш болмаган. Тарыхта. Тарыхта бабончилик болгон. Чорвачылык болгон, чорвачылык эң мал кой, багы. Ооба, бул жагынан алып караганда, анда арыштандыктар үчүн карапай иши жана керамика негизги кол өнөрчүлүгү болгон. Албетте, багбанчылык, айыл чарбасы жана мал чарбачылыгы да бар, бирок баары бир негизги иши бул керамика өндүрүү. Кылымдар бою биздин өндүрүмдү Өзбекстанда гана эмес, Орусия жана башка өлкөлөрдө да сатып келишкен. Ал 14 мамлекеттин ичинде эң белгилүү. Советтер Союзу учурунда бул жерде фабрикада болгон. Ал жакта 5000 киши эмгектенген. Союз урагандан кийин усталар өз күркөлөрүн ачкан. Азыр мына мустахилли болбу, ошо ишчилер хамасы үйдө иштешти башлайт. Биздики. Энди мен бир жагынан бүгүн тек гана өз ауздарыңыз. Мен бүгүн сиздин кол өнөрчүлүккө үйрөнсөм дедим эле. Албетте 2 күн ичинде мен уста болуп кетпейм. Бирок жок дегенде аракет кылып көрсөм болобу? Мен эмне жасай алам? Ошону айтыңызчы. Энди азыр бир коса, бир адамлар үчүн мына кичкене ликопчел. Кесе же кумара жасаганга аракет кылып көрсөк болот. Сен чопо менен каалаганыңдын бардыгын жасай аласың. Азыр ар кыл нерсе жасашыбыз мүмкүн. Анда ишке киришелиби? Жүрүңүз. Азыр жасап көрсөм. Биз ишибизди чоп алуудан баштадык. Алуу дегенибиз аны сайттын короосунун арт жагынан казып чыктык. Башкача айтканда Риштан ошол чопо үстүндө турат экен. Дал ошонусу үчүн бул жерде карапай иши өнүгүп келген. Сапаты боюнча ал эң мыкты чийгизат. Бышыргандан кийин кызыл түстүү болуп калат. Ал Риштан чопосунун мүнөздүү сапаты. Усталардын өздөрү аны алтын деп аташат. Анткени керамиканы өндүрүү үчүн чопону суу менен аралаштыруу гана жетиштүү. Азыр Риштандын саз балчыгынан Муратжан сыякты өз колумен бир кумура жасап. Азыр мага Муратжан көкөр жасаганды үйрөтөт. Казакстанда мен бир эки ирет карапа айлампасында отуруп көргөм, бирок албетте унутуп калыптырмын. Муратжан, кел, мен сенин ордуңа отурайын, а сен жаныма туруп көрсөтүп бер. Ооба, макул. Сенин иштеп жатканыңды көргөндө бардыгы жеңил деп ойлойсуң, бирок чопо менен иш алып баруу өзгөчө чеберчиликти талап кыларын түшүнөм. Бүтүп калдыңбы? Бүттүңбү? Ооба, бүттүм. Анда өз идишиңди алдагы кел орун алмашалы. Саз болчуктун ичинде аба калмайтындай этип дурустап, эки кол менен соккула бийлеп алабыз. Алгач чопону жакшылап жууруп алыш керек. Ичиндеги абаны толук чыгарып салуу үчүн. Жаңылышпасам андан ары карапа айлампасынын чок ортосун аныктап алуу керек. Түбүн жакшылап нымдайбыз жана чопону так ортосуна коебуз. Анан колдоруңду суулап туруу милдеттүү. Колумда суулап отурам го? Суулап алам. Ооба, колдоруңузду суулап айлампаны тезирээктен айлантыңыз. Анан колдорду катуу кармаш керек. Үстүнөнбү? Айланты. Паске басасыз. Икта колду. Мына мындай кылып айлантыңыз, анан минтип басасыз. Эми чеке жактарын. Бир эле мезгилде карапа айлампасын бут менен айлантып, анан да кол менен мындай кылып иштеген оор эле. Кайсын иштеүүдү билбейсиңиз. Кандай кол жазам? Айлантыңыз, кана колуңузду алып коюңуз. Эми айлантыңыз. Мен бул жакта карапачыдан сабак алгам деп мактанып жаткам. Азыр болсо уялып жатам, ишим оңунан чыкпай жатканына. Сиз мындан эмнен жасайын деп турасыз? Билбей да калдым, эмне жасаса болот? Дегимкеси көкөр деп жаткам, бирок колдон келбесин түшүндүм. Эми ой чабытты кошуш керек. Азыр ичинен басайынбы? Так, эмне ишин басу керек? Битте кол керек. Ооба, катуураак, эки колдоп. Битте кол керек. Азыр. Эми эки колуңузду жумуңуз.
Дағы, дағы. Болды, тоқтатыңыз. Келіңіз, мен азыр сізге түзді берейін. Айнан түрейін, ал. Буға шейін мен автоматташтырылған қарапа айлампасында үйренгім. Ал емей бұл бұт менен іштеген екен. Демек айлантуы қиын болды. Мұратжан атайын ұшында айлампада оқып жатыптыр. Анткене туристер мен сияқты өлі байырқы қолын өршілікті жақшы көршіт. Байқашыма қарағанда менден мұқты өлі қарапа ұстасы чықмақ екен. Байқасаңыр бір нәрсеге оқшош келе жатады. Қалай, мәке? Қарыңыздар. Ананы шебер жасады. Ал мынаны мен енді. Мәке, қандай екен? Қарасаңыз, мұны ұста жасаған. Бұл болса ол менің шығармам. Шынын айтсам, көкіргі оқшоштығы абдан әлі аз. Бірақ, уақыт өткенден кейін ғана бағалана бастаған шығармалар тарихта орын албады өлі. Бәлкім, екі ғылымдан кейін бұл бұйым ең бағалуларын бірі болып қалаттыр. Бирок азыр эмес экени турган иш. Мен ойлонуп койдум. Бул жерге мурун жасап койбойлубу? Мына минтип. Бул жагынан суу агып чыгып турат. Кандай болуп калды? Кыялымдан мынаны бийте салайык. Бул жер бийтемизди. Бул аны суу агатын жер болот. Халай. Бәлкім, Саид менен көкөрімді бойып шықса, ал қоз болып қалшы мүмкін. Кім білет, қалған іште шеверлерге берейін деп шештім. Мен айтып кеткендей, Риштан керамистер шары. Тарыхчылардын айтымында бул жерде байыртадан эле чопону бышырып келишкен. Ал тууралуу бейиттердеги таштарда айтып турат. Устанын бейитин аныктоо жеңил болот. Риштан тарыхы жүдө кадим заманы бар такалады. Бұл яқын 3000 иллік тарихы еге бұған Риштан. Чүнкі Риштанның тарихы ескі болышы жүді кәтті 38-ші елі Фарғана каналыны қаулап тұрған. Риштандың 3000 жылдық тарихы бар. Археологтар Фергана үрінінде қазуларды жүргізіп жатқанда арғыл артефактарды таушқан. Алардың арасында қолы дұрынан тартып, біздің мезгілге чейінкілері абдан көп. Албетті алардың бардығы керамикадан. Риштанды қадими екендігіні іспатлайды. Кушан давлатының тәңгәсен Риштандан тапылған. Риштан туралуу өзінің баянын ұшындай баштады жергілікті аймақтан өчі. Бұл ақсақал шеверлер шары туралуу чында өлі көп нәрсені білетекен. Жиынтығында тарықшы қанча ғылым өтсе дағы Риштан көк керамиканың бору-бору болғын, болу өрмекші деп қорытынды шығарды. Ал сөздер менен макул болбой коюу кыйын. Анткени бул жердеги мечиттер дагы, күмбөздөр дагы классикалык көк керамика менен жасалган. Анан кылымдар сынагынан өткөн беттегичтер дагы бир канча кылымдар бою тура берет деп ишенимдүү айта аласың. Элдер болсо бул жерди ыйык деп зыяратка келип турушат. Естідіңіздер ма? Жүрегімнің дүрсілі ғой. Ұғып жатастар бі, бұл менің жүрегімдің қағышы. Бұл жерде ұшыншалық тынш болғандықтан жада қалса, менің ашқа болған қардымдың құрылдаған ұғып жатады. Іштеген ішменен, ал еме түштөнү кезегіменен болыш керек. Құшымысы мен, мен жай ішейін. Thank you.
Бұл Рустам Усманов, Рыштандағы ең атақты ғарапачы. Танышуымызды ұстанын үйіндегі дастарқондан баштадық. Анын жанында балдары жана шакирттері. Алардын бардығы керамика чеверлері. Мен талоого катуу тоюп, чаңкоомду көп чай менен кандырдым. Эми колөнөрчүлүк тууралуу кеп кылсак та болот. Рустам Усманов карапачы гана эмес, ал байыркыны изилдөөчү дагы. Тагыраак айтканда керамикалык артефакттарды изилдейт. Ал аларды изилдеп, байыркы сүрөттөрдү, оймолорду калыбына келтирет. Мен аны байыркы искусствону жандандырып жаткан илимпоз деп да атамакмын. Рустам ага, мен карапай ишинен алыс болгонума карабастан, аны абдан кооз жана солуу искусство деп эсептейм. Сиз мага тарыхын жана керамика тууралуу билгениңиздин бардыгын айтып бере аласызбы? Анткени мага ал абдан кызык болуп жатат. Үлкөн осы энергия. Добро пожаловать в наш дом. Ну, история Рыштана уходит глубоко, конечно, вглубь веков. И сейчас данные археологических раскопок. Биздин үйүбүзгө кош келдиңиз. Рыштандын тарыхы тереңде, кылымдар тереңдигинде. Археологиялык казуулардын маалыматтары боюнча Рыштандын керамикасы мына бул жерде 9-10 кылымдарга таандык керамиканын үлгүлөрү коюлган. Бул буюмдар терракоталык, бышырылган, бирок жалтыратылган эмес. Ал эми жалтыратылганы бизде болгону 12-нчи кылымда пайда болгон. Анан түстөрү дагы азыркыдай эмес эле. Рыштандын керамикасы көгүлтүр көк деп эсептелет. Бирок 14-нчи кылымга чейин керамиканын түсү такыр башкача болгон. Ангобтук керамика данек, жашыл, саргыл түстө болгон. Ангобные вещи там фисташковые цвета, зелёные, желтоватые. Салттуу Рыштан керамикасы деген эмне экенин айтып бериңизчи? Ал эмнеси менен айырмаланат? Кандай айырмашылыгы бар өзгөлөрдөн? Рыштан отличается от многих регионов Узбекистана тем, что это сине-голубая керамика. Считается вот использование ишкоровой глазури. Именно вот эта глазурь, она дает этот цвет. Рыштан Өзбекстандын башка аймактарынан керамикасынын көгүш көк түсү менен айырмаланат. Жалтыраткычты колдонуу, дал жалтыратуу ошол түстү берет. Жалтыратуучу өзү тунук болот. Болгону бул боёкторду колдонуу, жез кобальты жана марганецтин кошулмасы ушундай бөтөнчө түстү берет. Мына мисалы, бул жерде эски керамиканын сыныктары бар. Пайдаланылган жез жана кобальт калдыктары бар. Бирок ал ар дайым ар башкача болот. Мисалга алсак, жез мына мындай көгүлтүр түстү, бир аз көгүшүрөк болот. Бул кобальтты пайдалануу, мурда жалтыратуу үчүн ушинтип пайдаланышкан. Ал ладжур деп аталат. Ал ушундай болгон жумшак көк түстү берип турган. Ну вот раньше использовали этот ляпис лазурит, ладжувар называется он. Он давал такой синий цвет, мягкий. Көрсө боектор темир кычкылынан жасалат экен. Ошондуктан алардын өңү эч качан өчпөйт. Анткени алар өзүнүн укмуштуу түсүн сактап калышат. Ага, бүгүн өзүңүздүн чеберканаңызга келгениме, сиз менен таанышканыма өтө катты кубанычтымын. Өткөн жерге кире беристен баштап өзүңүздүн колуңуз менен жасаган кыш буюмдарын андай күйүп тастадым. Мен силердин устаканага келгениме абдан кубанычтамын. Жеке сиз менен таанышканыма курсантмын. Мен сиздин байыркы керамика топтомуңуз, анан албетте сиздин жасаган иштериңиздин ар түрдүүлүгү менен суктандым. Анан учурдан пайдаланып бир күнгө сизге окуучу болсом болобу дедим эле. Өз көзүм менен көрүп, колум менен жасап, үйрөнсөм. Албетте, биз сизге устаканабызды көрсөтөбүз. Эгерде кааласаңыз, өзүңүз бир нерсе жасасаңыз болот. Ой, рахмет. Кышылык өнөр атадан балага, урпактан урпакка жалгасып келе жаткан ол өнөр экени белгилүү жана анын нактуу далелин ошо жерден да көрүүгө болот. Өйткөнү Рустам ага мен айтып кетпедимби? Карапай иши чыгышта атадан балага өтүп келет деп. Анын мисалы Дамир Рустам устанын уулу. Дал мураскорлук салтынан улам көк керамика биздин күнгө жеткенине ишенем. Карагылачы, туристтерге канчалык кызык болуп жаткан. Алар сүрөткө тартышып, Дамирдин аткарган иштери менен суктанып жатышат. Чындыгында эле укмуштуу искусство. Ажап өнөр. Жаштыгына карабастан Дамир карапачы катары белгилүү бир бийиктиктерге жеткен. Мен ага тоскоол болбойм дедим. Мен анын кезектеги шедеврин жасап жатканына байкоо жүргүзүп, суктанып турууну чечтим.
Риштан керамикасы өзінің сүретінің ар түрділігі менен соқтандырады. Чеверлер идишті жасап чығуда үш нәрсені так сақтап келшеді. Ең біріншісі бұл қайталанғыз сүретті түзуі. Андан кейін аға зарыл болғын түстерді таңдау жана ақырында ең тура жалтыратып чығу. Риштан идиші өз сұлулығы менен көзді сүйінтіп тұруға ғана емес, тәбетті де көтеріп тұруға тиіш. Аға оймалар менен саймалардағы тәсірін тигізеді. Мысалы, риштандықтар анардың идиштегі сүреттелуші қожойындың денсаулығын шыңдап, өмірін ұзартады деп ишенишет. Ал эми бадам болсо, ийгилик менен бакыт алып келет. Риштан керамикасынын дагы бир өзгөчөлүгү бул тамактын температурасын узак мөөнөткө чейин сактай алгандыгында. Менин жанымда дагы бир Руслан турат. Ал биздин устанын жээни. Ал укмуштуу нерсе айтып берди. Айтыңызчы, кадимки төөтүкенден айнекте кантип алса болот? Айтып бериңизчи, мен али сенбей турмун. Растение, которое один вид глазури, который мы используем, это получается из этого растения. На русском он называется поташник, на латинском он называется калидиум. В составе этого растения есть. Биз колдонгон түрдү ушул өсүмдүктөн алышат. Орус тилинде ал поташник деп аталат. Латынча калидиум. Бул өсүмдүктүн курамында карбонит калий бар. Ал айнекти берет. Бирок конкреттүү кристалдарды алуу үчүн алгач аны күйгүзүш керек. Жаңы кезинде, жетинин бештин айларында. Ал мезгил биз аны жыйнаган учур. Жаңы өсүмдүк алгач түтөйт. Андан шлак алынат. Биз шлак дейбиз, бирок ал гүл, кумдак гүл болушу мүмкүн. Пепел. Такой песчаный пепел, да? Буга окшошпу, же бул дал өзүбү. Именно вот такой пепел получается. Но после этот пепел уже плавится при 1200 градусов в специальных печах, да, и когда она остывает, уже получаются кристаллы. Именно вот эти кристаллы. Дал ушундай гүл алынат. Андан кейин ошол гүл 1200 градуста эритилет. Атай эмештерде. Ал муздаган кезде кристалдар чыгат. Дал ушул кристалдар. Кийин ал кристалдарды упа кылып майдалашат. Аны суу менен аралаштырып жана биз жасап жаткан идишти ошол суюктукка чөмүлтөбүз. Ошондо бүтүндөй идиш ак упанын ички катмарына ээ болот. Ал бышыруу учурунда кайрадан эрит жана тунук айнекке айланат. И превращается в прозрачное стекло. Карасаңар, чындап эле айнек айланып калды. Бул жерде табигый материалдар гана колдонуларын байкадым. Бизге Руслан көрсөткөндү өз көзүбүз менен көрүү үчүн келерки баскычка көз салалы. Бул жерде идишти жалтыратуу жүрүмү аткарылууда. Бул тууралуу кененирээк айтып бергилечи. Здесь проходит процесс глазурования. Это после изделия как. Бул жерде жалтыратуу жүрүмү жасалып жатат. Жазып чыккандан кийин жазма аткарылган соң ал жалтыратылат. Ал жалтыраткычка чөмөрүлөт. Ошондо ушундай ак түскө ээ болуп калат. Мына эми бышырууга даяр болуп калды. Она уже готова к обжигу. Ага мага ошол жумушту үйрөт. Мени ошол жүрүмгө үйрөтүңүзчү. Да, пожалуйста. Вот. Берете ножницы. Албетте, кайчыны аласыз, табак коёсуз. Мына, кармап туруңуз. Держите вот здесь. Ага, как ножницы держите и все, и окунайте. И квадратами? Да. Все. Болду ғой? Болду. Болдубу? Болду. Эми колуңуз менен алсаңыз болот. Кайчыны ачып туруп, эми бул жака коюңуз. Ставите сюда. Дагы бирөөн. Можно вот здесь. Дагы бирөөнү жасап көрөйүнбү? Болот. Эми кесени дал ошондой кылып, бул жака коюп, кыстырып туруп чөмүлтөсүз. Окунайте. Осындай әп әдемі түрлі түсті қызыл, көк, жасыл кеселерді неге сұр түске бояп жатыр деген боларсыздар. Бұл әдіс сырлау деп аталады. Яғни қарапайым тілмен сіздерге қазір түсіндіріп берейін. Сіздер ұшыншалық солу, ар түрді үйдештерді емне себептен бос түскө бойодыңар деп сұрашыңар мүмкін. Мен сілерге түшіндіріп берейін. Біз аларды бос сойықтыққа чөмілткөндөн кейін, аларды 980 градустағы мешке салабыз. Анан бұшырылғандан кейін, біздің кеселер жалтыраған жана ачық үйдештерге айланат. Мен азыр сілерге бардығын көрсетіп берем. Мен жогоруда айтып кеткендей, жалтыратылган идишти 980 градустагы меште 8 саат аралыгында бышырышат.
Азыр бардык идиш бирдей, боз болуп турат. Бирок мештен кийин ал ар түстүү болуп калат. Усталар өзара бул меште сыйкырдуу деп аташат. Эмесе көрөлү. Келгиле, 8 саат аралыгында бышырылып, 8 саат аралыгында муздатылган биздин идиш кандай болгонун көрөлү. Ал жакта кандай болгону силерге деле кызык болсо керек. Даярдангыла. Мине. Азыр жагындан көрсөтөм. Эң башкысы бардыгын сындырып алып болу керек. Мәссаган. Караңыздарчы, тамаша ғой. Ушул сулуулукту карагылачы, кандай сулуулук? Түрлү түстү бояудагы. Мына ар түстүү жалтыратылган идиш ушундай болот экен да. Керемет. Керемет. Ал эми бул бурчта сүрөтчүлөр отурушат. Дал ошолордун артынан идиш бай жана кооз көрүнөт. Бул жерде идишти гана эмес, дубал беттегичтерди дагы жасап чыгышат. Ал эми аларга сүрөт тартуу менимче оңой эмес болуш керек. Ал бүтүндөй искусство. Ошол искусство устадан чыдамкайлыкты, кесипкөйлүктү жана олуттуу ой чабытты талап кылат. Мен бала кезимен сүрөт тартканды жакшы көрөм. Демек, бул жерге олтуруп, усталарга эстелике кесеге сүрөт тартайын. Рыштан идишине өз изимди калтырып кетейин да. Мен өзүмө жаңы эрмек таап алдым. Баба! Көрдүңүздөр ма? Шеберге караганда энди мүлдөм башка. Бул оюлар атлас ою деп аталат. Көрдүңөрбү? Менин ишим албетте устаныкынан айырмаланып турат. Бул оймо атластык деп аталат. Азыр аны жаратууну үйрөнүп жатам. Мен азыр бул кесе менен аяктап туруп, дагы бир экөөнү тартып бермекчимин. Калайсыңарбы? Чындыгында керамикада сүрөт тартуу олуттуу эргүүнү берүү менен кандайдыр бир релакс сезимин жаратат экен. Мага ушундай иш абдан жагат. Жумуш экен. Мага мына болот. Өзбекстанда өрлүктөп барган кезде милдеттүү түрдө керамика идишин тартууга кылышат. Ал токчулук, байгерчилик жана биримдик белгиси болуп саналат. Баса ал сапаттарды мен рыштандыктардан дагы көрдүм. Алар чындап эле өтө меймандос, ак ниет, акылга сыйбаган талант ээлер экен. Демек, Өзбекстанга келип кала турган болсоңуздар, анда даңазалуу Рыштан шаарына кире кетиңиздер.